спасибо большое что согласились дать нам интервью туура экономикалық саясат көрөгөч команда жана бизнес үшін түзілген жағымды шарттар министрлер кабинетінің төрагасы Ақылбек жапаров россия 24 каналына интервью беріп жатып акыркы үч жылдағы жетишкендиктерди камсыздоого дал ушул үч критерий негіз болғанын белгілеген. дүң 1 триллион 200 миллиард ашты миллиард ушул зор Ақылбек жапаров товаров. товарооборота со странами за последние 10 лет он увеличился три раза. Алып қарай тұрған болсақ, бірімдікке керген үшірден тартып, 2023 жылға чейін, Қырғыстандың тышқы сода жүгіртөсі 5 миллиард доллардан, дейірлік 16 миллиард долларға чейін жоғырлап, 3 есеге өсті. Бұл альянс таварлардың еркін айланы ұсына, жұмышчы орындарын түзігі мүмкіншілік берді өлкөдөн чыккан өндүрүмдөрдүн басымдуу көпчүлүгү россия казакстан жана өтө көп болбосо да беларуска барууда кыргызстандын экономикасынын өсүү темпин жогорулатууда иә еаэбтин салымы чоң экономикалык интеграциянын башта белгиленген айныгыс принциптери товар жана жумушчу күчүнүн кызмат көрсөтүүлөрдүн эркин айланышы бара бара бул өнүгүп бир катар кошумча кызматташуулар менен толукталууда бажы көзөмөлү санитардык фитосанитардык ветеринардык көзөмөлдөрдүн баары алнып салынган мындай айтканда товарлардын жүгүртүүдөг мондай жеңилдиктер бар андан сырткары ушол башка мамлекеттерде иштеген жашаган окуган жарандарыбыз үчүн дагы жакшы шарттар түзүлдү мурдага караганда ошол уруксат кагаздары ишке кирүү боюнча уруксат кагаздары жана башка процедуралар жеңилдетилип медициналык камсыздандыруу легалдуу иштеп жаткан жарандарга медициналык камсыздандыруу ушул өлкөдөгү жарандарга кандай каралса биздин жарандарга да ошондой каралды бажы биримдигинин алкагында түзүлгөн еаэб он жыл аралыгында бир катар сыноолорду баштан кечирди дүйнөдө өкүм сүргөн ар кандай саясий жана эпидемиологиялык кырдаалдардан улам альянска кирген мамлекеттердин экономикасында туруктуулукту тұрық сактап калуу бир топ аракетти талап кылды макроэкономикалык стабилдүүлүк чөлкөмдө азык түлүк жана энергетикалык коопсуздукту камсыз кылуу талаптары да курч турду мамлекет башчысы садыр жапаров 8 майда москвада өткөн юбилейлик саммитте сүйлөп жатып еаэб жөнүндө келишимдин жоболорун бузууга же начарлатууга жол бербөөгө чакырды мобильность трудовых ресурсов и привлекательность рынка труда во многом зависит от миграционной политики проводимой странами эмгек ресурстарынын мобилдүүлүгү жана эмгек рыногунун жагымдуулугу көбүнчө өлкөлөр жүргүзгөн миграциялык саясаттан көз каранды ошондуктан биздин өлкөлөрдө эмгек миграциясын жөнгө салуучу улуттук мыйзам актыларын иштеп чыгууда өтө кылдат жана салмактуу мамиле жасоо зарыл кыргыз республикасы үчүн эмгекчилердин мобилдүүлүгү маселеси принципиалдуу маанилүү мүнөзгө ээ буга байланыштуу яйып, жөнүндө келишимдин жоболорун бузууга же начарлатууга жол бербөөгө чакырабыз биздин бирикменин имиджине олуттуу зыян келтирүүгө жол бербешибиз керек жарандарыбыздын ишенимин бекемдеп бирдиктүү эмгек рыногун түзүү боюнча ишти улантуу керек бул уюмга кирип атканда эң негизги аргумент дагы бириси болуп туруп ушул кыргыз ә, республикасынын жарандары орусиядагы мындай ә, акыбалына дагы таасир эткен ооба азыркы кезге чейин бул биздин ә, мигрант маселесине мындай ә, жакшы мындай ә, ә, условиялар түзүлүп берилген салыштырмалуу беш өлкөнүн башын бириктирген экономикалык альянстын түзүлгөнүнө туура он жыл болду соңку жылдары интеграциянын алкагында бир катар келишимдер улам жаңыланууда буга технологиянын өнүгүшү соода жүгүртүүнүн заманбап электрондук түрлөрү да пайда болгону негиз түздү акмарал сабатар рыскелди өкүлбеков ала тоо жыйырма төрт